Өткөн жылдын декабрь айында өткөн элдик курултайда айыл чарбасы жаатында маселелери менен кайрылган делегаттар менен министрлик кабинетинин төрагасынын орун басары, суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министри Бакыт Төрөбаев жолукту. Ош Жалал Абад Баткен облусуна болгон иш сапарында аларды кызыктырган суроолорго жеринен жооп берүүдө. Электиктер суу каналдарын куруу, таза суу системасын орнотуу, таза суу менен камсыз кылуу, ветеринария, кайра иштетүү өнөр жайы продукциясын сатуу жана башка маселелер менен кайрылышты. Министрлер көйгөйлөрдү тез арада чечүүгө аракеттер көрүлүп жаткандыгын маалымдады. Мисалга алсак, Алай району боюнча 2025 жылга 35,6 километр чарба аралык каналдарын оңдоо калыбына келтирүү иштерин аткаруу мерчемделсе, Карагулжа районуна караштуу Карагулжа, Чалма, Улайтала, Карагуз, Кеңеш айылын аймагынын жерлерин сугаруу үчүн узундугу 4 километр чакырым канал курулуш иштери аткарылууда. Курулуш иштери 2025 жылы аякталат. Ошондой эле Кызылжар айыл округунун Актектир, Теректала каналдарын калыбына келтирүү объектиси боюнча Актектир каналы толугу менен бүткөрүлгөн жана 2025 жылы сугат мезгилине чейин канал ишке берилери айтылды.